Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Россиядан келген бооз, мондай симментал, кызыл ала уйларды көрсөтүп беребиз. Сүт, эт багытында. Ушул уйларыбызды бүгүн көрүп туруңуздар. Бишкекке жакын жерге келип түштү. Бир партия бар, экиге бөлүнүп турат. Ушунун ичине киремин дагы, азыр сиздерге бүт маалыматты берем. Мына алдыңыздарда килтейген 3252 деген бирка менен ушул уй бооз экен, а. Көрүңүздөр. Ушул жер 12ден 24 баш уй келди. Ушулар бүт баары бооз, бирөөсү тууган, башында эле айтып коелу. Сүтүн ойлонсоңуздар, келип саап көрүп аласыздар. Эртең менен кечинде саап атат экен. Мына уйду көрдүңүздөр, кандай уйлар экенин. Сиздерге дагы көрүнүп турат мына. Мына уйлар. Эң арты 7 ай, алды 8 айдан өткөн. Мына 12 баш уй. Сасы байкелер ушул жерде, ушулар сатыкка даяр турат. Мына бооздуктарыны, породалары кандай экенин, мына желиндерин, мына олорду көрүп коюңуздар, э. Ушул уйлар сатылат. 12 баш. Тууган уй кайсысы? Ошо желин чоң кызыл уй. Ha, тет жакта турат. Акырын барам мына. Мынуну караңыздар, а, желиндерин. Мына уйду караңыздар. Мына. Жакында тууйт. Мына вот-вот тууй турган, жайкы туут, жайы күзү сүттү быдыратып ала турган уйлар. Ha, мыналарын да карап коюңуздар. Боо, бүт баары. Эң асты 7 жашка чейин барат экен. Мына токолу. Токол жоо ушундайын алам десеңиздер, мына бирди көрүңүздөр. Ана мыногу музоосу менен экен, бирөөсү келип тууптур. Мыногул уй, мына черно-пестрая куна торпок тууптур. Уйдун желинин караңыздар. Сүтү 25-30 литрди берет дейт уйларчы. Может, мына желинин караңыздар, кандай сонун желин, а. Может, жакшылап караса, андан көп береби. Мына музоосу жаш ургачы музоо менен ургач экен, көрүнүп турат. Мына уй өзү, мына ушул уй. Мына желиндери, көрсөтүп коеюн желиндерин. Азыр саап атат экен ушул желиндердичи, буюрса. Мына музоосу ушул. Мына бою бийик уйлар да, мына эң кечкилери окшойт, мына көрдүңүздөрбү? Калгандары мындай тууйн, тууйн деп турат. Мыналар да тууйн деп, мыналар сонун уйлар. Ооз алыскы жол бар, эми кыйналып келет. Мына желиндер, тетик каналдарды көрдүңүздөр, киндиктеги тамырларды. Мынау кичине жигит, кел. Кел, чистотасы өтө таза уй экен. Кел, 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 кел. Кел, кел. Ушул уйду көрсөтүп коеюн, э. Жаттап калыңыздар. Биркасын да айтып коеюн. Биркасы сыртынан окуш керек экен, окулбай жатат. Сал мыногу экинчи тууган уй экени көрүнүп турат. Өтө картаң эмес, орто жаштуу уй. Мына бул дагы, э. 12 баш. Мыногу партиянын баасы 240 миңден эң кымбат деп койду. Көрүп коюңуздар. Ушул 12 башты ушундай баада коюп берди. Кызыккандар болсо көрүңүздөр. Леснойго келип түштү. Бишкектин түндүк тарабында, аэропорт Манаска кетип атканда Лесной деген айылда. Мына бул жак 12 баш жалаң гигант, 7 айдан, 8 айдан өткөнгө чейинки бооз. Мына эми жакын арада төлүн аласыздар. Сүт эт багытында чоң уйлар, 25-30 литр сүттү берип жүргөн уйлар экен. Кийинкилери мынау эң жашы чоңу 4 жаш. Ошондо же экинчи туут болот да, максимумчу. А көпчүлүгү кунажын бул жакта мынаундайлар. Мынау эң жашын көрсөтүп коеюн. Желини кандай сонун, узун узун сонун желин экен, э. Мына мынау уйдуктун желинин караңыздар. 12 баш бул жакта. Эң жаш чоңу 4 жашта деп айттык. Мына мыналарды көрүп турасыздар. Жаш уйлар, мына мыналар биринчи тууттар буюрса. Бул жагыны болсо 180 миң сомдон деп койду байкелер, э, асты. Ошондо 180 миң сомдон 240 миң сомго чейин ушул уйлар кетти, байкелер. Жалпы. Үш. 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 Мына да өтө сонун кунажын экен, э. Эми россияныкылар жакшы да, эми мыналар эртең бир жылдан кийин мыналарды көрөсүз, килтейген сонун аппак уйлар болот. Бул жактагы бооз, э? Баары бооз. Булар дагы мына, мыналар дагы желиндери узун узун. Көрдүңүздөрбү мына? О. Эми Россия баары сүт багытында кармайт да, сүттү жакшы берет. Россияда бүт баары порода кармайт. Булар Россияда көргөнүңүздөрдө, о, булар башка болгон. Эми дагы кошумча маалыматтарды айталы. Мыногу чоң уйлардын эң чоңу Россияда 813 килограмм чыккан экен. Мыналар чоңдор. Россияда билесиздер, көбүнчө живой вес менен өлчөнөт. 813 килограмм менен. Өтө жакшы показатель уй үчүн, тем более. Мына таан уй үчүн өтө жакшы. Уш. Дагы бир ирет көрсөтөйүн сиздерге. Көрдүңүздөр, Леснойдо келип көрө бересиздер. Кошумча суроолор болсо, могу экран астынан номерлерге чаласыздар дагы, сурайсыздар. Жакын боозун алсам канча же тетияктагы кунажындарын бөлүп кетсем канча деген суроолорду ушул ээсине чалып, сурап, соодалаша бересиздер. 180 000 сомдон 240 000 сомго чейин ушулардын бааларын койду. Могу жерге силос төгүлүптүр да, силоско келип атышат бүт баары. Уш уш. О, мына уйду. Уш. Уш. Мына желиндери, киндиктей тамырларын, мына көрүңүздөр. Мына желиндери.